Интернет досторуңуз, үй бүлөңүз жана башкалар менен жакын же алыс экендигине карабастан байланышта болуунун көптөгөн жолдорун камсыз кылат. Эгер сиз бирөөгө тез, түз билдирүү жөнөтүүнү кааласаңыз жана тез жооп күтсөңүз, мобилдик электрондук почта билдирүүлөрүнө окшош ыкчам билдирүү жөнөтсөңүз болот. Ыкчам билдирүүлөр интернетте тез байланышууга мүмкүнчүлүк берет. Эгер сиз кимдир бирөө менен уюлдук тармакты жана стационардык телефонду колдонбостон үн менен сүйлөшкүңүз келсе, анда интернет аркылуу чалсаңыз болот. Сиз адамга телефон номери же башка байланыш маалыматы аркылуу түздөн түз компьютериңизден да чалсаңыз болот. Чалууларды жасап, алар менен сүйлөшүп жатканда адамды көрө аласыз. Бул үчүн түзмөктөрүңүздөгү камераларды колдонушуңуз керек. Жада калса, кайсы жерде болбосун бир эле учурда бир нече адамга чалсаңыз болот. Байланыштын бул түрүн мүмкүн кылган көптөгөн кызматтар бар. Социалдык медиа колдонмолору, электрондук почта кызматтары жана башка кызматтар көбүнчө ыкчам билдирүүлөрдү жөнөтүү жана компьютерден видео чалууларды жүргүзүү мүмкүнчүлүгүн берет. Skype бул тез билдирүүлөрдү, үн чалууларды, видео чалууларды жана башка көптөгөн пайдалуу функцияларды камтыган популярдуу веб кызмат. Сиз ар кандай түзмөктөрдү бекер орнотуп же браузердин жардамы менен интернетти колдоно аласыз. Интернет аркылуу байланышуунун көптөгөн жолдору менен байланышта болуу абдан оңой.